Араван районунун Дөбө Коргон айыл аймагынын тургуну Талантбек Сыдыков күнөскана иштетип 30 соток жерден 1 жылда 3 ирет түшүм алууга жетишет. Азырдагы капустанын 2 түрүн өстүрүүдө. 1 ай аралыгында бышса сатыкка чыгарам деп камынып турат. Бул көрүп тургандар базай, пекинский. Бул капуста пекинский базай деп аталат. Эккенибизге 1 ай болду. Дагы 1 айдан кийин бышып, сатууга даяр болуп калат. Басымдуу капустанын ушул сортун күнөсканага эккенбиз. Анткени бул капуста жылуулукту жакшы көрүп, жакшы өсөт. Кичине эле температура төмөндөсө солуп калат. Нормадан ашык ысып кетсе да бат гүлдөп, түшүм бербей калат. Гүлдөп кетип калышы мүмкүн да бул. Дыйкан тамчылатып сугаруу ыкмасын колдонот. Азыр мында 20 миңдей көчөт бар экен. Андан 15 тоннага жакын түшүм аларын айтат. Бура полный капельный орошение. Капельный сугат менен сугарабыз да. Тамчылатып сугаруу ыкмасына өткөнбүз. Булардын баары ушул ыкма менен сугарылат. Эми 1 айда түшүм бышып, жетилсе жыйнап алып, ордуна башка эгин эгебиз деп турабыз. Аба ырайына карап 1 жылда 3 жолу түшүм алууга аракет кылабыз. Болот да. Погоданын келишине карап туруп да. Талантбек мырза жүзүмдү да күнөскананын аянтында өстүрүп көрүүнү чечкен. Учурда мында 7 түр жүзүм бар экен. Анан кийин ушу температурага көйгөй алып кириш керек экен, пишкен продукция алып чыгыш керек экен. Ушун үчүн күнөсканада бышып жетилген түшүмдөрдү ташуу үчүн жол кылабыз. Жолду дагы курук койбой мына мынтип жүзүм эгип койдук. Бул жерде жүзүмдүн 7 түрү бар. Бышкандан кийин өзүбүз балдар менен жейбиз. Ашканын базарга алып чыгып сатабыз. Негизги максат жерди туура пайдаланып, мол түшүм алуу да. Жер бекер жатпасын дейбиз. максат жерди жакшылап пайдаланыш да, бекер койбасын дейбиз да. Ушул тапта Ош облусунун Араван, Кара Суу жана Ноокат райондорунда жазгы талаа жумуштары кызуу жүрүп, кылкандуу дан эгиндерин эгүү өнөктүгү башталган. Дыйкандар арзан баадагы күйүү май менен камсыздалууда. Араван районунда 1450 гектар жерге ушу кылкандуу дан эгиндер эгилди. Ошондой эле Кара Суу районунда, Ноокат районунда да кылкандуу дан эгиндер эгилди. Кошумча Араван районунда картошка башталган. Анан жашылча бакча өсүмдүктөрүн дагы 75 гектар жерге эгүү ишке ашты. Жазгы талаа жумуштарын уюшкандыкта натыйжалуу өткөрүш үчүн ушул материалдык резервтер фондунан атайын дизелдик отун, күйүүчү май даярдалып, бүгүнкү күндө 65 сомдон арзандатылган баада дыйкан фермерлерге берилүүдө. Ал күйүүчү майды алуу үчүн жергиликтүү өз алынча башкаруу органдары аркылуу келип алса болот. Ош облусунда 2025 жылга 20 миң гектардан ашык аянтка күздүк айдалган. Анын ичинен 19 миң гектарына буудай, 1132 гектарына күздүк арпа себилген. Айымкан Исралы кызы, Нурдөлөт Сантаев, Ош.